Кутман күн, урматтуу өнөктөштөр! Бүгүн сиздерге чакыруучу демөөрчүнүн кабинети аталган куралды көрсөтөбүз. Чакыруучу демөөрчүнүн кабинетинен жаңы келген адамды каттоодо кетирилген катаны оңдой аласыз. Башкача айтканда, түз демөөрчүнү өзгөртө аласыз. Чакыруучу демөөрчүнүн жеке кабинетине кирип, менюдан менин бизнесим, рекруттоо, чакыруучу демөөрчүнүн кабинети деген пунктка киребиз. Бул жерде жаңы келген адамдардын тизмесин көрө аласыз. Алардын түз демөөрчүлөрүн өзгөртө аласыз. Демөөрчүнүн учурдагы каталогдо гана жана бир эле жолу өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк берилген. Демөөрчү болуп бир гана сиздин жеке тобуңуздагы өнөктөш чыга алат. Жаңы келген адамды таап, көчүрүү баскычын басабыз. Бул жерге өнөктөштүн номери жазылат. Андан кийин ырастоо баскычын басасыз. Бардык маалыматтарды текшеришиңиз керек. Эгер бардыгы туура болсо, ооба баскычын басыңыз. Демөөрчү автоматтык түрдө алмашат. Бонус балдарды кайра эсептөө кийинки күнү аткарылат.